Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерге email, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге тийбейсиздер, анан sign up ты басып аласыздар. Мына, достор, кирип алдык. Бул жерде видео чыгарсаңар, 2 доллар берилет деп жазылып турат. Азыр биздин балансыбыз 0, 0 болуп турат, эч кандай акча салынган эмес. Эми VIP тарифин көрөлү. VIP 1 тарифин алыш үчүн 12 доллар салыш керек экен, күнүнө 13 процентин иштейт экенбиз. Азыр 12 доллар салып алайлы. Акча салыш үчүн, мынакей, бул жерди басып, бул жерден адрести копировать этип алабыз дагы, ушул адреске акча которобуз. Достор, акча салып алдык. Азыр бир кирип, бул жерди обновить этели. Мына, 12 доллар салып алдык. Эми бул жерге кирип, задание аткарабыз. Задание аткарыш үчүн мына бул жерди үстүнөн басабыз, анан invest деген жерди басабыз. Мынакей, заданияны аткарып алдык. 12 доллар алынып, инвестицияга кетти, ордуна 1,56 түштү. Эми буну чыгарып алсак болот. Withdraw ты басабыз и бул жерлерди толтуруп чыгабыз. 1,5 доллардан өйдө акча чыгарсак болот экен. Мына, баарын толтуруп жазып алдык. Эми мынакей, бул жерге 1,56 деп жаздык. Бул жерге TRC20нын адресин Trust Wallet тен алып келип койдум. Мынакей, бул жерге пароль койдум. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти акча. Эми мына финансы деген жерге кирип көрсөк болот. 11ден 10 өткөндө 12 доллар салынганы турат, 11ден 11 өткөндө 1 доллар 56 цент чыгарганыбыз турат. Мына, достор, азыр берки Trust Wallet тин ичинде кошулду, бирок көрсөтпөй атат. Ошого эмне жерден көрсөтүп коеюн. Мына, 1 доллар 56 цент менин балансыма келип түштү, 15 мүнөт мурун деп турат. Ошону көрсөтүп коеюн, түштү акчасы. Ушул сайттан чыкты. Эми VIP тарифтер боюнча сиздерге тааныштырып кетсем. Мынакей, 12 доллар салып, күнүнө 1 доллар 56 цент иштейт экенбиз. 60 доллар салып, күнүнө 8 доллар 40 цент иштейт экенбиз. 140 доллар салып, күнүнө 21 доллар иштейт экенбиз. 320 доллар салып, күнүнө 53 доллар 12 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тарифте 680 доллар салып, күнүнө 121 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тарифте 1500 салып, күнүнө 288 доллар иштесек болот экен. Калган тарифтер менен ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Мен ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифин сатып алдым. 12 доллар салып, күнүнө 1 доллар 56 цент иштеген. Эми риск боюнча айтып кетсем, риск орточо, достор, чоң эмес, себеби астан эле төлөйт экен, өтө чоң процент менен төлөбөйт ошол. Бирок ошентсе дагы риск бар. Анан мына бул жерди басып, кошумча команда түзсөңүздөр болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи уровеньден 10, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% акча түшүп турат. Анан мынакей, бул жер аркылуу артыңыздардагы адамдар 60 доллардан өйдө акча салганда, ушул жерде айлантканга уруксат берет. Анан бул жер аркылуу адmin менен байланышасыздар. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап аласыздар. Эскерте кетейин, мен бул сайтка 12 доллар салып алдым, күнүнө 1 доллар 56 центтен иштейт экенбиз, акчасы чыкты. Ошол иштейм дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.